Үчөөбүз эч жака бара албайбыз. Дагы ушунуңуздардан жазбаңыздар. Айылыбызда ынтымак болсун, айылыбызда өсүп өнүгүү болсун. Жакшылыктарда жакшы күндөр болсун, а дайым. Баардыгыңыздарга чоң рахмат. Ийгилик. Рахмат, молодец. Урматтуу Ачан элинин ушул тургундары, балдар, ата энелер, жигиттер, окуучулар, дагы эле кичинекей бөбөк окуучуларым сыяктуу болуп турасыңар, көзүңөр жайнап. Сиздер эмне болдуңуздар? Ушул Мамбет окуучум дагы өзүнүн чыныгы душасындагы сөздү айтты бизге. Бул Сиздер кантип? оюнчук сыяктуу эмес, мойнубузга артылган өтө чоң милдет болду. Кудай кааласа, ушул Алчалуу айылын үчөөбүз, үчөөбүздөн тышкары элибиз, мына жаштар чакан эмес экенсиңер, мынакей сонун кылып башка айылдарга жеткизишке аракет кылабыз. Силер менен биргеликте маслихатташып, бир нерселерди чечишип, кеңешип, ушул элибизди, Алчалуу элин тикелейлик деген убадамды беремин. Жана баардыгыбыз ушул айылыбыз тынч болсун, ийгилик жарала берсин элибизде. Башка улуттук элдердин сыяктуу биздин элибиз да ушуларга жетели деген максатты койдум мен дагычы. Рахмат, эжеке, рахмат, эжеке. Бизге тамга тааныткан сизсиз, эжеке. Элибиз үчүн кызмат кылган жакшы жаштардан болгула. Мынакей, ойгонуп, элибизге көп нерсени жарата турган, таразалаган инсандардан дагы өнүккүлө, мындан тышкары дагы ошондой нерсеге жете бергиле деп силерге дагы чакырып кетемин. Рахмат, силерге. Рахмат. Мустафа экөөбүздүн дагы келечеги али алдыда. Алдыда, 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 кудай кааласа, алдыда. Шайлоого даяр. Анан мен 2008-жылдан бери депутатка коюп келатам да. Беш жолу койсом, ошонун бирин гана депутат болдум. Төрт жолу жеңилдим. Бул али мына Жеңили бар. Мустафа өзүнө чоң тажрыйба топтоду. Анан шайлоодо көбүнчө кимдин ким экенин, тууганы кандай экенин билип алды. Кудай кааласа, бул чоң тажрыйба топтоду. Энебизге дагы, Замира жеңебизге дагы ийгилик. Мурункусунда Айшенем бир добуш жетпей калган эле. Да ийгилик сиздерге. Дагы бул жолу чоң рахмат. Мына өмүз команда сүйлөп койсун, сиз сүйлөй элек. Колдоо көргөзүп, акаларды, эжекелерди, үкөлөрүмү, бизди колдоп, ишенич көргөзүп, шайлап бергениңиздерге баарыңыздарга терең рахмат. А сиздерге дагы куттуктайм элдин алдында, иштериңиздерге ийгилик. Мындайча айтканда, сиздер сүйүнбөңүздөр, бүгүндөн баштап сиздерге ушул жерде канча кара көз турган болсо, баардыгы жүгү артылды сиздерге. Жоопкерчилик алдык. Жоопкерчилик алдыңыздар. Ушул жерде баардыгы сиздерге ишеним көргөзүп, шайлап беришсе, элди уят кылбай, татыктуу иштеп бересиздер деген үмүттөбүз, кудай кааласа. Майли, укам, рахмат. Өмүрбек. Алчалуу айылынын тургундары, катуу жердештерим, ушу мен сиздердин ушу алдыңыздарга чыгып сүйлөп атканым мага эң чоң сыймык. Эми кичине өзүңүздөр билесиздер, сүйлөп атам эми адамдардын алдына чыгып сүйлөгөнгө ушунча убактыңарды бөлүп келип, шайлап, ишенип, ушул жаш бала эле эмнени чечет эле дебей, ишенип шайлап бергениңиздерге чоң ыраазычылык билдирем. Анан кудай кааласа, ушу болушунча ушу өзүбүздүн мына көбүнчө жаштар менен биргелешип иштеп, ушу кудай кааласа, айылыбызды алдыга тартканга бар күчүбүз менен аракет кылабыз, кудай кааласа. Туугандар, рахмат ушунча. Майли, рахмат, укам.